Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. 26-июнь, Ош Чапалак унаа базары. Сиздердин алдыңыздарда турган немец унаасы Passat, Volkswagen унаасын силерге көрсөтүп кетейин. Бир гана өзүнчө бир видео тартып коеюн деп чечтим. Volkswagen унаасы Германиядан келген. Келгенине канча болду, ака? Көп эле болду. Өзүңүз миндиңизби? Канча жыл болду? 4-5 жыл болуп калыптыр. Көрүп турасыздар краскаларын. Эч кандай урулган жери жок. Эч кандай чийилген жери жок. 08 аймагына катталган, 74 менен 79 96 12 1.6 экен, дизель экен. Көрүп турасыздар жылындагы. Мен сиздерге жакшылап бул унаанын көрсөтөйүн. Салондоруна келсек, мынтип ачабыз. Кээ бир кинолордон байкагансыздар, дал ушундай унааларды байкап калабыз. Ошондуктан кызыгып, өзүнчө бир видео жасайын деп чечтим. Көрүп турасыздар, ручнойлор дагы өзү өзгөчө ручнойлордон экен. Бул, ака, келген бойдон ушундай болупту. Булар келген бойдон ушундай экен. Мына материалдары Германиядан келиптир, туугандар. Астында эмелерин дагы көрүп турат, туманныйларын. Оштон биринчи жолу көрүшүм. Бишкекте дагы кездешет кээ бирлерде. Бунун пробеги мындай болот экен: 700, жок, 70 000 экен. Көрүп турасыздар, поворотчиктери мындай экен. Мен өтө өзгөчө кызыгып байкап жатам. Мына магнитофон дагы коюп коюптур. Тартышы кандай экен, ака, бунун? Жакшы элеби? Жакшы экен. Мына артында дагы орундуктар бар. Ээси айтып жатат, артындагы адам отурчу орундарды алып койгом, алып эле базарга түштүм дейт. Азынан жаап буюрса көрсөтөйүн десем, ыкмасын дагы билбей жатам жапкан. Ачып көрөсүзбү, ака, мына жагын көрсөтөйлү. Өзү канча орундук бул артына? Жети орундук экен. Мына алды менен жети экен, аркасы алты, алды менен жети болуп эсептелет экен. Мына көрүп турасыздар, столдору бар дейт. Жакса сүйлөшөсүздөр. Могул жерден эме экен да, ака, бачок, а бак экен. Артынан дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Бунун баасын канча деп атасыз, ака, эми? Баасын канча деп атасыз? 220 000 дейт. Баа кылдыбы? 180 кылды. 180дин үстүнө кичине кошуп баа кылсаңыздар, балким, дал ушул унаа сиздердики болуп калышы мүмкүн. Битти караңыздар. Сиздер менен мен, Талай Абдыкадыров, болдум. Кийинки чыгарылыштан жолукканча сак саламатта туруңуздар.